Niyabışını yarça tursa bu ötüm dayı, koğuz körün ötken de. Bu boyağın mesleleri mi? Çok çok boyağın mesleleri. Naturallık sveti şu bu. Naturallık sveti. 200 sondan bu? 200 sondan. Ha, sizler tanda peresler de arasında. Tanda peresler. 5 santimetreden başlar. Kulcağı 2 carı 3 metre geçeyinki kök muz arçalardı. Alam deseğinizdir. Şu izlasılar kevizin numarını çalınızdır. Амансыздар бу урматтуу мекендештер, жалпы Тез Хабар каналынын көрүүчүлөрү, көңүл буруңуздар. Учурда биз Тез Хабар жамааты Ысык Көл облусундагы Каракол шаарына келдик. Бул жерден сиздерге өтө керектүү, сиздер күткөн, сиздер издеп жүргөн буйурса материалды даярдап көрсөтмөкчүбүз. Андыктан темадан байкаганыңыздардай голубой эл, тагырагы парктардан, жол болсом шаар жерлерде, центр жерлердеги жанакы муз сыяктуу арчаларды дал ушул Каракол шаарында Изатылла деген байкебиз 20 жылдан бери семейни ушул жерде өнүктүрүп, өстүрүп, мына ушундай көчөттөрдү сатып келет. Дал мына ушул жөнүндө буйурса бүгүн кеп кылмакбыз. Изатылла байкени экранга чакырганча буйурса чогуу көрсөтөбүз. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Кандайсыз Изатылла? Иштер жакшыбы? Ден соолукта? Жакшы, жакшы. Биздин мекендештер менен бир учурашканча. Ассалому алейкум. Сантар жакшыбы? Баарыңарга чоң салам. Ай азаматсыздар. Кандайсыз? Ден соолукта жакшыбы? Иштер? Жакшы, рахмат. Баарыңарга шүгүр. Көчөтүнөн баштап, уругунан баштап, 10-15 жылдык көчөткө чейин, тагырагы уруктан баштап, эң чоң көчөтүнө чейин ушул жерде өстүрүлөт экен. Азыр видеонун жүрүшүндө бардыгын бирме-бир көрсөтөбүз. Бааларын, кантип бааланат, кантип өстүрөт. Эгерде сиздер дагы чоң үйүңүздөр болуп, жол болсо бир коомдук жерлерге ушундай чоң арчаларды отургузабыз дей турган болсоңуздар, кооз дизайнерлик арчаларды отургузабыз десеңиздер, анда ушул видео сиздер үчүн буйурса, бул сиздер көрө турган азыр бардык арчалар сатылат буйурса. Кандай дедиңиз Изатыллага? Оо, баарына Кудай бул Кудайдан колдон келгенче жардам берип, жеткирип беребиз. Оо. Жакшы. Буну сиздерге түшүнүктүү болуш үчүн биз уругунан көрсөтүп берели. Келиңиздер. Так, Изатыллага, бул кадимкидей эле баягы шишкалар го, шишкалар. Оо. Жанагы чоң 15-20 жылдык ёлкалардан чыгат. Ошондон эле муну кичине кургаткандан кийин бул шишка гүл сыяктуу эле ачылат. Ачылгандан кийин ичинен үрөндөр чыгат да. Ондой эле уруктар ошондон төгүлүп калат. Ошондон биз чыгарып баштайбыз анан. Демек өндүрүү ушундан башталат. Өндүрүү ушундан башталат. Так, биринчи жыл сепкенде кирет да, бир 3 сантиметрге чейин чыгат. Өсөт, чөп болуп эле. Чөп болуп эле өсөт. А баягы 1 метр, 1 метр болуп калганга чейин канча жыл убакыт кетет, мээнет кетет? 10 жыл, эң азында 8 жыл кетет. 8 жылда көзгө көрүнүп калат. Чоң болуп, а? Ооба, 1 метрликтер 8 жылда көзгө көрүнөт. Жакшы, сонун. Муну бир штугунан канча штук чыгып калат? Эми 50 штук чыкса, бирок андан өнүп чыкканы 15-20 ошондой болуп калат. Жакшы, демек бир 15-20 пайыз эле өнөт экен да ошондо? Ошондой, жакшы. Демек ушул эле уруктуктардан сиздер көчөттөрүн чыгарып аласыздар. Ооба. А бая башкага улап андай кылбайсыз. Жок, жок, уругунан. Таза өзүнүн эле өндүрөсүз. Бул шаардагы өзүбүз көрүп турган эле чоң өлкөлөрдөн, арчалардан, ошолор шишкаларын терип келип эле, тоолордон ошолордон эле терип келебиз. Бая арчадай өмүрүң узун болсун дей берет го. Ошого бул арчанын өмүрү негизи канча жыл болот? Эми мен көргөндөр 30-40 жылдарды көргөн бар. Бар, ооба. Көргөн. Эми билбейм, андан ары деле болсо керек. Мен уктан билгеним ошо. Жакшы. Негизи бул жерде азыр питомник экен сиздердик, а? Питомник. А негизи канча жер гектарда өндүрөсүздөр? Канча жылдан бери өндүрүп келесиздер? 20 жылдан бери ушул эме менен атам иштейт көбүнчө. 20 жылдан бери өндүрөбүз. 5 гектардан ашык жерде бар. Азыр? Азыркы убакытта 5 гектар жерде бар. Жакшы. Демек мекендештердин арасынан мисалы коомдук жерлерге, парктарга деги мамлекеттин любой жеринде мисалы мамлекеттик мисалы мекемелергеби, жеке жерлергеби, же болбосо өзүнүн баягы парктарынабы, кандай жерге болсо дагы арча жеткирип бере аласызбы? Арча жеткирип, биздин өзүбүздүн дагы агаларыбыз бар. Алар ошо озеленение, ландшафт ошондойлор менен иштейт. Демек жашылдандырууну бүт кыласыз? Ооба, жашылдандырууну бүт кылабыз. Бизге связга чыкса, биз эметип эмесин договор кылып бүт баарын кылып беребиз. Ооба. Демек булар жаштарына жараша, узун туурасына жараша баалары ар кандай болот, туурабы? Ооба. Так, менен бир сурай турган нерсем, элдин суроосун берейин.
köpçülük mekendeşlerimiz kança yaştan köçöktördü al oturdu. Misalda buna olar da emi ha? Bu katlar. Buna qarasanız bari. O aldım, svetini. Bu boyagan mı sizler mi? Çok çok boyagan mı? Naturallık sveti şul. Naturallık sveti şul. Maşallah. Nasıl azı 1 metre var mı? 1.10, 1.20 dayı var. 1.10, 1.20. Demek bu 7-8 yıllık meynet getirdi de oşuğa. Bu da oşunda, 8 yıldan görüp. Uşul 1 yıl özgönü. Bu yerge öngü çöktü, kişine kişine özü var. Ornoş olgandan kim yerge ornoş olgandan kim? 45-50 santimetre geçeğine söğretti 1 yılda. Tamam, o olur ornoş olgan. Bu uşular 50 santimetre geçeğine özgönü. Ha, bu cakş ornoş olgandan inanan cakşı gitmesin de. Evet, cakş ornoş olgandan kim. Ha, bunlar da biz yıl sayın eli çekelerini kıyıp duralım. Kıyıl bakan dele var. Tüp düz özgönleri var. Al boyuğa gitmeye kalaklar değil mi? Onlar dele pışın ya, öz göçü. Biz bunlarda canağınlayı, lanşaftlarla göğünce ekkende uşular cakşılar. Tak, en göğünce kanca boyluğuların alışar. Mesela bir yakta karanızda? Bir yakta tol tırakken hem de. 80 santimetreden 80 santimetreden 1 metre geçeceğin aslanmay kadavoy meyoşu olur. 80'den 1 geçeceğin, top top durunuzlar. Ben 20 metre, gire vereyim ya da? Ooo, gire. Boylarını primerine görünüzde sana, ben boyum 1.78 çıkarttı. Ona karanızda, 2 metreden aşık. Ondan da bir 1.80'liği turat. Yani tol tırakken de. Bulacak pitom neyinizler? Ha, aslında oy, polyanızda kaysız yerde? Polyanız ile şu karakol sarında var, Kudurgu da var, Pakrovka da var. Ha, 3 yerde öndürüyoruz. 3 yerde öndürüyoruz. Demek Kalistva göğüle deyiniz. Ha, Kalistva göğüle. Cakşı, son. Tak, bunların bir bağlarını aytak eteyle, anan kiyin köçötlerini gösteteyle, kişine köçötlerini. Bunların bağları, uşular, 4 mikson'dan nemet veriyoruz. Bunlar kaç anı? 80 santimetrelikler mi? 80 santimetre. 1 metre. 1 metre. 80'den 1 metre geçeyin oşa bir bağlı olup var. 4 bin sonunda. 4 bin sonunda. Tamam. Yakşı. Ana misalı 13'lük bir de boyda gerek dese çarpırlaslar mı? Çarpırız. Çoğun golonda olsa dile misal için 200'lük gerek maga. Bir razmerde dese emet talk. 40'lık okşuş kulu. Ha bunu oturguz veriş ki misalı. Hem sizler özünüzler öndürüp cürsenizler yakşı bilet gençler. Misalı Alparakan'da önde kalıp işte oturguzu yolların bilmeyenler kanda kılak. Anı garantiyasına dele sebep bir özünüz. Misal için bizge onda yeme gerek. Sebep vergile biz bilmeyiz dese biz sebep ön bölü alsa misal için yaşa bölü alsa almaştırıp tele veririz. Maçtık beresinde. Cakşı. Tak. Bunun en biri. Hemen sorayınca. Buna al köy gökel. Paran var. Buna cakşıl. Yok bir sort bir ile mi? Bir ile sort. Galugo yel de pota. Bunun zelyonlu sortu da. Zelyonlu sortu. Bu dele bir başka çağ özünçü. Bu dele başka çağ. Bunun dele suyu gönderi var. Bunun dele suyu gönderi başka. Ben bırak bana şunu. Ağuylar'ın canından görüyorum ben. Ağuylar'ın canından. En çok este kalan nesi o şol kalan. Ağuylar'dan. Yol basan bayağı rayon centerlerinde, sumların canlarında oturuzgan dal uçlu arçalar eken demek. Ha özkönü mundan bilinip qalatken de üstünde. Oşol qıyla özkön. Bularda 40'ıganız üçün uşuğa ile bergende udarınça uşum menle ketken. Bularını 40 salganız. Jaqşı köşni bolsun dep. Sonu. Demek, jaqın arken çeşizatlıga. Demek 80 cm'den 1 metreye çeyingiler 4000 somdan. 4000 somdan. Ha 1 metreden joğorçu. Anı qarap demetiriz. Misal üçün 2 metre, 1,5 metrelüklerde 6000, 7000, 2 metrelüklerde 8000, 9000 degende. Oy, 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 bir yakta. Kaçta bir 20-30 saat yok. Sonra kanka, bu ne kadar oturup satı gelsin. Hey, gelsenizler, kurganlar. Gelinizler ki bir yeri. Ben bir isterge, bunu anlayayım. Yemeksin, sosyal sayın ki bunu. Bilmiyorsun. Ya bu, yaman mayda oluyor, sökturmayı var. Şular. Şular 4 yıllık köçöktör şular. Gelinizde şunu. 4 yıllık mı şular? Şular 4 yıllık menet. Uşunun gözünü 4 yıl kara oturaslar bu. Oo. Maşallah. Menet gidedik ha. 1 yılda 10 yıl 10 yıl otoş gerek bunu. Oto olsanız bunun bu aslında vetkalar turbaybı? Uşular kurulup kalat. Tan janağında некрасивый болуп калат да. Вит анча деле болбой калат. Не только денсаулугу витке дагы иштеш керек экен деген. Витке иштеш керек, основной вит да. А личный вит жакшы эмес болуп калса уже отун эле болуп калат бул. Отун болуп калат. Жакшы. Сон, мына жерде эле бир минустук бар окшойт мына жерде эле. 5000дей бар го бул жерде. 5000 бар го? 5000 эле бар. Бөйлө бар. Мына жакта караңыздар, толуп турат экен. Келиңиз. Так.
Bunu Kaysay'dan başka Kaysay'a çeyin oturguzuş gerek. O sana ekonomi. Noyabr'dan Mart'a çeyin korkma oturursam olabilir. Noyabr'dan Mart'a çeyin. O. Bu special rejim şu. O. Special rejim. O sonunda bu yılsa Kuday'dan 90% yaşayıp da geneli. Yaşayıp gidip. Tak. Yen bir vapros. Bu soğuk açıdan doğu, ısık açıdan doğu. Negizi bu yerde yaşayan nerse emege varsa, oğuş çalı batacakta varsa, kişine oruşu mümkün. Oruyt. Ölüp kalbayt. Ölüp kalbayt. Bir iki yıl kişine orup, anı yaşayıp getir. Kanday, öspeye kalışı mümkün mü? Ce, güyülüp kalabı, ne olup bilinir? Ulan, oğullar da öyle, bunlar da göçürüyoruz da. Salçın, iki yıl turgandan kiyin, sepkenden kiyin. İki yıldan kiyin göçürüyoruz. Ulan, oğullar oruğa. Oruğa. Oru otatmışlar ki. Ulan, oğul değil, orup durat. Ön kuşunda ol kuat. Namol dil orup durat. Kögörsön bü, kögörbösön bü de oylanıp kalat eken. Şine oylanu 1-2 yıldan kiyin anan kayradan önüp ketip. Jakşı son. Buna 1,5 metrge jakınırak tar eken onalar. A bul kiyin kiyin nerden dagın jutap açıp şaktap şaktap çoğoyup kete beret eken. A kiyin karaganda misalı kajayın özü ele kırkıp özü karay beren. Oo karay beret bunu. Kadimki deyle karası olup janagı. Dekoratif deyle. Dekoratif deyle karası olup. Bizge постоянно келип тургула десе барып барып турабыз. Бирок мынанычы баягы живой көрсөңүздөрчү мындай искусственный эле окшоп көрүнөт экен да, бирок. Мынанын Алланын кудуретин караңыздарчы. Машалла. Действительно, мына бул мурда эми баягы жашырак кезде мына баягы психологияда эме болуп калган го. Только байлардын үйүндө эле болот дегенчи. Азыр эми ар бириңиздер эле алып үйүңүздөн сыртына мисалы бул дарбазанын оң жагына 5 штук, сол жагына 5 штук. Агроттору отургузсаңыздар болот экен. Мисалы эми азыр көп баягы агроттору деле мисалы шаар жерлерде баягы мөмө жемиштүү бактаракта отургузбайсыңар. Анан ошондой арчаларда отургузсаңыздар көрк. Бул чоңое берет, а? Чоңое берет. Канча метрге чейин барат? Кете берет го 10 метрге чейин. 10 метрге чейин. Жакшы. Эми муну элдер өздөрү кичинекейин алып алып, мисалы үчүн мына оңдой деп турат го. Булар бир күн көрсөт го. Мына көрүнүп атабыз силерге көчөт. Бир 2 жыл экен. Ушулар 2 жылдык көчөттөр. 5 сантиметрлүү болот экен да, ушунчалык эле. Бир жыл моо жерге чейин өскөн, мурдагы жыл моо жерге чейин өскөн. Ушуларды бизден сатып алып, үйлөрүн эгип, 8-10 жылдан кийин ушинтип сатса болот. Бул акча талап кылбайт экен. Только суу карат. Оо, суу карат, эм кичине отош керек, отоосу иш. Основной. Бул жиш өсө берет экен да, мисалы өстүрүп бизнес кылам дегендерге деле боло берет экен. Ооба, бизнес кылам дегендерге. А мыналарды качадан бересиң сен? Буларды 50 сомдон беребиз. Бир көчөтү. Бул неме менен, кружка менен эле барабы? Же баягы кассета менен кетеби? Кассета менен эле кетет. Кассета менен эле кетет, а? А мисалы бул жактан көчүргөндөн кийин майда көчөттөрдү канча убакытта жеткирип отургузуш керек? Канча тез болсо ошончо жакшы. Мисалы бир сутка, эки суткада эчтеке болбойбу? Жок, эчтеке болбойт. Жанагы көчөттүн тамыры шамал жеп калбаш керек да. Демек жылуураак калып калыш керек. Жок, шамал дегенде эме тийбей тийиш керек. Мисалы үчүн моону воздухпу? Ооба, воздух тийбеш керек. Буну чыгаргандан кийин буну аккуратно эме менен, клёнка менен ороп туруп, бошоюнан алып барып туруп отургузду. Чечип туруп эле отургузуп коюш керек да. Демек азыр эми сезон келип атат экен да, ноябрдан жазга чейин, мартка чейин уже отургузуп берет экен да. Жакшы. Демек доставкалар боюнча бир кеп кылып койсок, доставкалар кандай? Доставка мисалы үчүн мага моундай сорттон мынча штук моо жерге керек десе, биз эметип жиберебиз. Кайсыл шаарга болсо ошол. Мисалы Бишкек. Бишкекке эле жиберебиз. Анан жеткирип өзүңүздөр отургузуп берген варианттар дагы барбы? Азыркы убакытта бар. Баткенде жок биздин кишилер. Талас, Нарында жок. Калган 4 областта биздин кишилер бар. Алып барып аларга деле мисалы үчүн башка мисалы үчүн Баткенден бир чоң эмеге 200 арча керек, мындай газон сөз. Аны деле барып кылып бере беребиз. Кылып бере бересиздер. Жакшы. Сонун. Эми туугандар, биз азыр Каракол шаарындабыз. Изатылык экебиз өзү атасы менен семьясы, ага инилери менен чогуу ушул жерде 20 жылдан бери мына ушинтип өндүрүп өстүрөт экен. Бул караңыздар экотониктерди. Азыр сиздерге видеосундагын коюп беребиз. Ылдыйда, ылдыйда дедиңиз да берки? Ооба. Чоң жерде, а? Ооба. Азыр ошонун видеосунда сиздерге коюп берели. Ал жерде канча гектар и канча даанадай эме отургузулуп турат азыр? 20 миңдей елка бар. Ал жерде 30 сантиметрликтен 2 метрликке чейин елкалар бар. Любой размер бар?
Yuvaya razmer var. Jaşı, demek bayağı 4 yıl, 5 yıllık köçökten başlar, 10 yıllık çeyen köçökler var. Demek tuğandar bu bayağı pitomning asnavına bayağı kişine köçökte öndürü ola turgan ele agarot kem bul jere. Birok asnavınoy buna sizler körüp turgan hazır uşul polyada asnavınoy arça uşul jaga köçürülüp uşul jerden jetilip kıskası çoğ oyup ondan kiyin satuuga çıkat eken. Tak tuğandar dağın bir köngözüngüzdördü burdura turgan nerse buna ol arçanı karañızdarchı buna onu. Bunu men kelip öyle palmavı dedim da arçanın palma variantı bu depçi. Bu ne variantı bu? Kelin siz atlıge jakınara kelinçi. Бул негизи жанагындай ландшафтарга отургулса, мисалычын ландшафтка бир ушундай дагы бир башкача көчөттөр, гүлдөрдүн ичине отургулуп койсо, ушундай бир башкача вид берип турат. Берип турат да, мисалычын бир буну кылып отургулса деле башкача вид берет. Мына карасаңыз да, мына. Мисалы элестетсеңиздер, үйүңүздөрдүн астында мындай необычный арча турса, бул өтө мындай кооз көрүнөт экен да. Мына караңыздар. Мына бул мисалы азыр ушул palma сыяктуу десек болот. Жол болсо баш чупа-чуп сыяктуу. Мынасындай эмне экен арча экен. Аркасында да мына узун баягы кадимки өзүбүз көнгөн дизайндагы арча көрүп турасыздар. Аралатып отургузуп же араларына туяларды же болсо беркинде декоративдерди отургузуп кыскасы кооздасаңыздар болот экен да ушу мененчи. Булардын баалары кантип эсептелет? Буларды деле ошондой эле метр менен эле. Метр менен эле. Болушунча кыргыздын элине арзан берели деп баардык үйлөрдө болсун дегендей сиз айткандай эле мурда баардык жакшы жерлер турган болсо азыр баардык элдер жасатса деле болот негизи. Мен илгери метри $100 деп да уккам. Жок, анда эми мурда ошондой болгон болсо керек биз негизи арзан эле сатабыз. Мен именно ушул мына ушул арчаны уккам да баягы көк арчанычы мынаны. Метри $100 эсептелет депчи. Көрсө демек жакта изатлакелерибиз басындагы мындай доступный элге мындай ыңгайлуу. Эми сөзсүз түрдө бул эми мөмө албайсыздар, бирок кооздук үчүн баягы үйдүн алдын мындай толтуруп сонун бир көрк берип тура турган сонун көчөттөр да кыскасы. Так жакшы, буну мисалы ноябрда алар отургузду. Бул ойгонуш эми ошо менен жазда ойгоно болсун. Ооба, жазда ойгоно. Мына караңыздарчы, мына канча 5 жылдыктар болду, 4 жылдыктар буларда. 4 жылдыктар булар. 4 жылдык. 2 жыл башка жерде. Канча мээнет кеткен а мага? Оо, мына оолар ооруп баары. Ооруганынан эмелери төгүлүп атат. Азыр кандай ошо эме болду? Азыр оңолуп баштады. Оңолуп баштады. Кичине оңолуп баштады. Бул оору көчүргөндө болобу а? Көчүргөндө болот. Жер жакпайбы же көнүшкөнгө чейинкинде болобу? Эми жер жакпайт эмес. Жанагы мисалы үчүн бул жерде 5 жыл турса, башка жерге көчүрүп атканда баардык тамырын ала албайбыз да. Кайсы бир тамыр булчул жерде калып кетет, ошондон ооруйт анан. Бул өзү негизи мындай нормалдуу эле нерсе. Ооруп кайра жакшы болуп кетсе. Ал нормалдуу нерсе. Нормалдуу эле нерсе. Анан баягы эми баягы канча мисалы мекендештер көрүп атат, анан бул алсаң алып барсаң ооруп калат экен деген да түшүнүк. Жок, андай нерсе жок. Мага мисалы ошондой түшүнүк келип калды. Бул ооруду дегениңиз эми демек бул жака көчүрүлгөнүнө үчүн ооруп атат, э? Ал мисалы үчүн бул жерде азыр зеленый свет болуп турат го. Башка жерге көчкөндөн кийин бул чоңойгон сары тетиги көгөрүп кете берет. Ооба. Эмеси өңү башкача болуп агарып кете берет. Жакшы. Сонун. Демек сиздерде постоянный болот экен. Любой жаштагылар. Ооба. Жакшы, сонун. Мунан дагы мисалы эме мунасылар канча сомдон эми мунасы 4 жылдыктар? Ушуларды 200 сомдон беребиз. 200 сомдон бу? 200 сомдон. Мисалы үчүн булардын ичинен азыр ушул жерде айтайлы 20 штук болсо, 20 штуктан 5 штугу жарабай турган болсо, аны өзүбүзгө алып калабыз. Силер тандап бересиздерби арасынан? Тандап беребиз. Жакпаган мисалы үчүн келет да, мага кодум ушундайлардан окшош кылып, мага мынча штук керек десе, ушундайлардан кылып беребиз. Муну деле алып барып мисалы отургузда бир 2-3 жылда чоңоюп уже арча болуп калат да анан. Ооба, чоңоюп арча болуп калат, анан кайра деле мисалы үчүн тереге эгип атат элдер, картошка себип атат. Андан көрө бул жакшыраак бизнес деп ойлойм да. Биз деле өзү негизи картошка деле себебиз. Картошкага караганда бул жакшыраак деп ойлойм. Место аз ээлейт экен бирок. Место аз ээлейт да. 1 сотик жерге эле толтуруп койсоң болот экен да. Ушул жер мисалы үчүн 5 сотик келет. Бизнес кылам десеңиздер да болот экен. Мына баягы жашырагынан баягы козуну алып туруп 3-4 миң сомго кийин бир жыл карасаңыздар же бир кыштатсаңыздар кийин 10-15 миң сомдук чоң кочкор болуп калат да. Ошондой эле мында эле мисалы алып койсоңуздар мына азыр 4 жылдык болсо дагы бир 2 жылда ушунча болуп калабы? Ооба, болот. Болуп калат.
kalır. Şu gözü görün falan. Gözü görün falan. Hem anlarınız 2 bin son, 3 bin son bulup bayağı pazar bağısında bağlap satsanızlar bulup gel. 24 çıdan aylan ayıcı vakti götürtmiş daha. Uzakta daha ne götürtlerimizler var? Uzakta pirta var. Pirta? Bir pirta da var şimdi. Of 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 of. Götürtmiş yaşandı. Oy oy. Bir yakta dağın tol tarafı. Bir pirta al. Ne gizinde al. Ulan aldığım evi bulunan şişkasının nemesi ayavay dandı olsun. Var mı? Ortada olar mı? Yok. Bunlar mı olar? Bunun uruqları ayavay dandı olsun. Canağı emeler Pişkan. Oşolar cep gidetken bunu. Öndürüş kıyın mı bunu? Öndürüş kıyın delemez. Bunun uruğun tavış kıyın. Uruğu yok bunun. Biz bundan koyut elde. Bunun barı kalısıl bu. Oşolar. Şulle de hazır. Kalgan. Salsın. Köp çerge sevelip kança yıldan beri emet otağız, tappayt ağız, bunu uruğun tappayt ağız. Demek bunun uruğu da bayağı jetilgen çoğun marşalardan çıkart eken, değil mi? Oo, oşalardan çıkart. Bizde ağız bolganlığından, biz bunu Rusya'dan alıp böyle boşaktan atlarını alıp geliyoruz. Bunun balığa kança da? Bunlar 8 bin son, oşu 1.20'dan 1.5 bin geçe, 1.5 metre geçeyin, 8 bin son. Yani bu bayağı red kerek bulan için bahsı dağın. Ova. Bunlar da ne gizli çoğu çiteli kıyın. Bunlarla karganda çıktığında. Onlar görürseniz bağırlı oruç çatıklar. Bunlar bıltır köşürüzden köşettir. Bu yıl önce yaşayıp kalsa, bunda görünüş çatıklı artılar. Cakşı. Demek ki ben düşünüşümce izletilirken misal hazır Macer'den sizden az toltura köşet alıp etse, 1.000-2.000 köşet, mayda köşet alıp arsa, Alpargandan kim bir sıra bayağı girip bolu anan jakşı olup ketetken da kıskasa. Anı janağı koşa turgan darıların oşulu bardığını biz aytıp beribiz. Mom tüp araysan ar, mom tüp araysan. A çoğundar oruyu oruyu. Çoğundarlar oruyu. Barılı oruyu. Orup olar. Misal üçün biz moğunu oşu jalaba doşçaktan alıp ögemiz. Kiti arçalarda. No, orup duranlar da oruyu. Orup duratalım. Yaşıganlar var. Biz özüz pastayını arayız. Tamırınları beribiz. Bardık hem de darlarını. Bırak kayra sakayıp kete. Buyursa bir yıl jakşı olup kat. Buyursa. Jakşı. Sonun. Tuğanlar, eme mına ушундай караңыздар. 5 cm'den başlap, kulcağı 2.5-3 metre çeyinki kök muz arçalardı alam desenizdir. Uşul izlatılakaya özünün nomerine çalıngızdar. Biz ekranın aslında telefon nomerlerini kaltırıp koyduk. Bu cerde eme eseyi yok. Sol tırakken. Biznes kılam degendir. İşteşemin degendir. Şağırdan bolu o misalı. Bir sotik, iki sotik ceringizdir boş bulgan bolsa bu kişiden alıp durup отургузуп койсоңуздар, дайым консультация берип, айтып деп өзүнүн советин берип турса, анан бир аз чоңоюп, мына астыздагы мына ушул 5 жыл 6 жылдык болуп кетти, ла. Оо. Мына 5 жылдык 6 жылдык болуп калганда ушулар канча сом болуп калат мисалы? Ушулар 2.5-3.000 да. 2.5-3.000 сомдо мисалы сатсаңыздар болот. Бул сиздерден нан бер деп айткан, акча бер деп айткан, башка бер деп айткан, отургузуп коёсуздар, эми баягы 200 сомдук кичинекей көчөттөрдөн отургузсаңыздар, бир 2-3 жылда ушундайга жетилип калат экен. Анан кайра сатсаңыздар дагы болот. Эгер де үйүңүздөргө жок мен даярлы отургузам десеңиздер, анда 1 метрлик, 1.5 метрлик өзүңүздөргө керектүүсүнү кааласаңыздар келип алып кетсеңиздер болот. Кааласаңыздар заказ берсеңиздер сиздерге жөнөтүп жиберет. Мындан сырткары Ысык Көлдө же болбосом дегиле санаторий пансионаттагы байкелер, эжелер, эгер де сиздер дагы ошо пансионатка ушундай арчаларды отургузабыз десеңиздер, Изатла байкеге кайрылыңыздар. Ысык Көл ичинде эми өзүңүз эле доставка кылып, өзүңүз эле отургузуп берсеңиз керек, э? Жакшы. Эми биз колдон келишинче силерге көрсөттүк. Эгерде дагы маалыматтар керек болгон болсо, мына ушул Изатла ака өзүнүн номерлерин калтырып коебуз. WhatsApp номерлери, бүт консультация, суроо, жооп. Эгерде ушул бизнести баштап кала турган болсоңуздар, Изатла ака менен дайым байланышта болуп, чогуу бизнести да кылсаңыздар болот. Крупный объем иштешем дегендер болсо дагы байланышсаңыздар болот экен. Негизи 20 жылдан бери болгондуктан уже бүт секреттерине, уже бүт эмелерин уже билип калышкан. Ошондуктан эгерде иштейин дей турган болсоңуздар, элден өзгөчөлөнүп, өзгөчө жумуш менен иштесеңиздер, өзгөчө кирешеге дагы чыксаңыздар болот. Сөзсүз бунун артында чоң мээнет турат, бунун артында чоң опыт турат. Андыктан Изатла ака өзгө, жамаатына, атасына, бир туугандарына бардыгына ийгилик тилейбиз. Дайым ушинтип элдин кызматында жүрө бериңиздер. Айта турган сөздөрүңүз болсо, айтып койсоңуз болот. Эми азыркы эмне дейм, жаштар иштесе болот, эми чоңдор, биз чактуу 30 жаштагы балдар иштесе болот. Алардын бала чакасы бар, аялдары бар. Аял бир аялда карап койду мисалы үчүн 2 соттук жерлерде. Ошентип ошол эми иштегиле келсеңер бесплатный консультация дегендей.
Buyursa. Telefondan da pastane mesut olatın konstitüsü bilesin mi? O, telefondan da pastane mesut olatın. Hem en negizgisi, tuğanlar, biz hem böyle de 20.000-30.000 açan her birini tartıp görsat almadık. Bırak hem sizlerge variantlarını görsettik. Kükürt döyünden başlap, bulacağı adam boyu, adamdan da çok doğru büt naliçi var iken. Kalasanızlar, biznes kılbayım, oturuzam deseğinizdir. Naliçi oturuzunuzlar, biznes kılam deseğinizdir. Surap, balkem, kişinekeyden kılsanızlar, vıgınlayı cevap olsun. 30 cm'likten alsanızlar, jakşığı, kıskası sezon keliptir tuğanlar. Ноябрдан баштап бул жагы мартка чейин 4-5 ай буйурса сезон болот экен. Сезондо колго киргизип калыңыздар. Негизи чындыгында түйшүгү жумушу оор экен. Жылдап-жылдап күтөт экенсиздер, бирок мына жетилейин деп калгандарды уже бизнеске айлансаңыздар болот экен. Андыктан оптум иштешем дегендерди барыңыздарды чакырабыз, телефон номерлерге байланышыңыздар. Ийгилик барыңыздарга. Салам алейкум.